Салам барыңыздарга, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде аябагандай даамдуу болгон тооктун эти духовкага картошка менен бышырып алабыз. Эгер кызык болсо менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач маринад үчүн мен жарым аш кашык туз, ошондой эле кара мурч же болбосо 4 калемпирдин аралашмасынан кошсок болот. 1 чай кашык кургатылган розмарин чөбү жана 1 чай кашык кызыл таттуу калемпир коштум. Кез келген атайын тооктун эти үчүн татымалдарды колдонсок болот. Бул жерде 30 грамм мен магинин татымалынан колдондум. Татымалдарыбыз кургак болгондуктан 3 аш кашык кетчуп менен жакшылап баардыгын аралаштырып алабыз. Ошо менен маринадыбыз даяр болот. Тооктун ичи тышын жакшылап маринад менен майлап алгандан кийин атайын тоокту бышырган баштыкка салып турабыз. Маринаддын калганына картошканы дагы аралаштырып салсак болот. Болчол мен 1 килограммдай картошканы туурап, 1 чай кашык туз коштум. Анткени маринадда дагы туз бар. Ошондой эле 2 аш кашык өсүмдүк майын кошуп, жакшылап аралаштырып, тооктун жанына салабыз дагы. Оозун бекем кылып байлап 1-2 саат коюп койсок дагы болот. Же болбосо жок дегенде 30-40 мүнөттөй тыныктырып коюп, андан кийин бышыра берсек болот. Духовкага салаарда баштыкты 4-5 жеринен тешкилеп, андан кийин 200 градустагы ысык духовкага салып, болжол менен 50-60 мүнөттөй бышырып алабыз. Бул албетте өзүңүздүн тоогуңузга жараша болот. Бышаарына 5 мүнөт калганда баштыкты ачып, тоокту кызартып алабыз дагы. Ошо менен тамагыбызды бере берсек болот. Мына ушундай эң жөнөкөй, оңой, даамдуу рецепттердин бири болду. Сиздерге дагы жагат деген үмүттөмүн. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Тооктун бетин бальзамический соус менен кооздоп жана картошкага бир аз көк чөптөрдөн себелеп койсок болот. Албетте бул өзүңүздүн фантазияңызга жараша. Каналыма катталыңыздар, жакса лайк басыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.